Кезек эми европейский тараптарга келип калды. Лацетти, Гетис, Жаз, ушул унаалар боюнча сиздерге бүгүн маалымат бермекчибиз. Бул видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Ош Жапалак унаа базарынан дагы бир жолу салам, туугандар, сиздерге. Бул 2006 экен, Королла. Мына номерларга чаласыздар: 55 менен 08 88 89, 1.8 объем экен. Toyota Corolla. Кимден болду экен бул? Коробка механика экен. Corolla сизден ба, ака? Мына кимден экен? Сизден ба? Сатылды уже. Канчага кетти, ака? 400 460ка кетиптир мынау. Сатылыптыр, туугандар. Көрүп алдыңыздар, а? Сатылган. Гетис, туугандар. 2009 экен бул. Корея, 0550 менен 88 15 15. Канча экен пулу? 480 миң, э? Коробка автомат экен. 480 миң сом экен, туугандар. 480 миң сом экен. Кайсы? Сондур. Пробег канча жүргөн, таксыр, бул? Ассалому алейкум. Билбейм, бирок. Азыр эле болсо керек ал, 2009 экен. А, 198 миң экен. 198 миң жүрүптүр, туугандар. Мына ушундай. Канча экен пулу? 270 миң жакшы. 270 миң сом. Так. 2006 экен. Мына номерларга байланыша бересиздер. Айта, кредит төлөш керек экен. Кредит төлөш керек экен дейм. Сизди каерден көрдүм эле? Баллондор да бар. Бильярд аттык го дейм. Каерде? Все, все. Болду, ака. Эми тааныдым да. Кандайсыз? Айтайын, срочно сатыш керек. Дагы бир Hyundai Getz, туугандар, тазасынан. 2006 экен, 1.1 объем. Телефон номерлары 51 менен 11 07 11 экен, туугандар. Чалыңыздар. Коробка механика, мына ушундай таза Getz экен, туугандар. Ассалому алейкум. Жакшы, таксыр. Канча сурап атасыз буга? 350 сурап. 350, а? Кеми болобу? Болот. Кеми болот, туугандар. 350 миң сом, туугандар. Эмне дейсиз? Краска родной, 90%. Краска родной экен, туугандар, 90%. Краска родной дейт. Дагы бир Hyundai Getz, ак түстө. Мына эшиги кичине урулуптур. Кирип кетиптир. Бул 2002 экен, Корея. Орто состояние. 58 менен 12 11 10 экен. 310 миң сом сурап атыптыр. Ассалому алейкум, таксыр. Коробка автоматпы? Автомат. Жакшы. Коробка автомат экен. Байланыша бересиздер. Дагы бир таза Getz, туугандар. 2004 экен бул. 52 менен 51 01 07. Канча экен пулу бунун? 180 миң. 180 миң сом. 380 миң сом, туугандар. Так, Спарктар. Мына кара Спарк бар экен мына жерде. Бул 2015. Таксыр, канча пулу? 6200 доллар. 54 95 00 68ге чаласыздар. Коробка автомат, 91 миң пробеги менен. Мына ушундай жумшак рулдагы Spark. Малолитражка унаага алмаштыруу жолдору каралган. Телефон номер 0707. Мына аласыз, канча пулу? Ичиндеби? Транзит номурда экен, российский. Мобул шпаклевка, краскадан берип коюш керек экен. 53 444 841ге чала бересиздер. 2004 экен, 1.4 объем. Акчасы канча экен мунун? Канча? 360 000. 360 000 экен, 360 000, туугандар. Анан мына жерде Джаз бар экен, Honda Jazz, 2002, 1.5 объем, 0555 менен 11 77 85. Ассаламу алейкум, ака. Бул Фитпи, Джаз? А, Джаз. Датчиктери алмашыптыр Honda Fit'тикине. Скоростан бери алмашыптыр. Мына ушундай, туугандар. Билип коем да негизи, мен өзү Фитти жакшы билем, туугандар. Фит алам деп атканда мени чакырып койсоңуздар, жакшы болот. Джаз, 2005, 1.4, 650 000 сом экен, туугандар. Бул Европа. Таксыр, музыканы азайтып туруңуз. 650 000 деп атаса, мына бир жандырыңыз датчиктерди. Жаздыкынан да болот, 220га чейин болот, туугандар. Пробег 260 000 экен, а? Жакшы. 650 000 сурап, туугандар. Номерларга чала бересиздер. Мына ушундай. Шумкада болгон экен эшиктери. Көрдүңүздөр, э? Видео улантабыз, улантабыз, улантабыз. Так, кара түстө жазып турат мына бул жерде, капкара. Сатылган окшойт. Сатылдыбы, ака? Канча пулу? 500, э? Болду. 500. 500 000 экен. Мындай жаңы Спарктар келип калыптыр, 2015 экен. Ала бересиздер. 2015. Мына, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мындай. Мындай механика 2004 турат. Номурду караңыздар. 02 110 Джаз деген номурда. Европейс. Мен телефон номурларын айтып кетем. Элик менен 36 70 70ке чала бересиздер. Пауза кылып. Мына ушундай бүгүн. Ооба, пулу канча экен мунун? 9,5. 9,5, а? 9,5 миң доллар. 2018 экен. 58 менен 55, 51, 16 деген номурга чаласыздар. 9,5.